Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 24-июль 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген Өзгөн районуна караштуу Бахмал 1 айылынан сатыла турган, арзан баага коюлган, сатылуучу 5 бөлмөлүү даяр үй тууралуу маалымат бермекчимин. Бул үй көпчүлүгүңүздөргө эле жагат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мен турган жер бул Өзгөн районуна караштуу Бахмал 1 айылынын кире беришинде турам. Эгерде сиздер Өзгөн шаарынан келген болсоңуздар, Өзгөн шаарына келген болсоңуздар, ошол жерден Мырза акени көздөй бул жака бир 3-4 километр түз жүргөнүңүздөрдө, туугандар, мына жакта ошол Бахмал айылынын мектеби бар экен, жолдун боюнда, Черемушкадан өткөнүңүздөрдө. Ошол мектептен бул жака бир аз эле жүрүп келсеңиздер, туугандар, бул жер уже Бахмал айылы болуп эсептелет. Мына оңго бурулсаңыздар, ошол айылга кирип кетесиздер. Оңго бурулуп, ушул эле көчө менен мындай ичкериге 400-500 метр жүрүп барсаңыздар, сол тарапта асфальт көчөдө сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Бара бериңиздер, маалымат беребиз. А мындан ары дальше кете турган болсоңуздар, Мырза аке, Кара Кулжа тарапка карап бет аласыздар, туугандар. Өзгөн шаарына деле жакын экен, туугандар. Ашып кетсе, машинаңыздар менен же маршрутка менен бара турган болсоңуздар, 5 минутада Өзгөн шаарына кеңири кирип барасыздар, туугандар. Мына ушундай көчөлөр асфальт экен. Бул жака бир аз эле жүрүп келгениңиздерде, ушундай көчөнүн сол тарабында ушул үй сатылат, туугандар. Срочно сатыкка чыкты. Азыр колдон келишинче маалымат берем. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Кийин өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Сонун жерде экен. Мына асфальт көчө менен бул жака бир аз эле мындай жүрүп барсаңыздар, жанагы чоң трассага чыгып барасыздар. Өзгөн шаарына деле жакын, 5-10 минутада кеңири кирип барасыздар, туугандар. Локациясы өтө сонун, жолдор асфальт. Анан бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, мына жерде флаг турат, көрүп атасыздарбы? Ал жер частный бала бакча экен. Анан нары жака бир аз эле жүрсөңүздөр, мына жерден эле көрүнүп турат, мечит экен, туугандар. Мына ушундай мечитке, бала бакчага, магазинге, мектепке, баардыгына жакын экен бул үй. Так, Өзгөн шаарына деле 5-10 минутада кирип барасыздар. Маршруттук каттамы, такси кызматтары бар экен, туугандар. Сатыла турган үйдүн жери 8 соток, кызыл китеби бар, туугандар. Чек арасы ушул жерден башталат, анан мына турнике забордун аягына чейин болуп калат. Условияларына келе турган болсок, бул жерде суу бар, свет бар, столбаларына прожекторлор орнотулган, кечиндеси жанып, сонун болуп көрүнүп калат экен. Эң негизгиси, таза суу, свет бар экен, туугандар. Мына воротаны ачып кирип келе бересиздер. Сатып атканын себеби, бул жерде ээсине срочно акча керек болуп атат экен, туугандар. Ошол себептен гана сатыкка коюп атыптыр. Мына үйдүн алды стяжка, көчөттөрдүн түр түрлөрү, гүлдөрдүн түр түрлөрү эгилген, туугандар. Караңыздар, төрт тарабы тосулуп, ворота дагы мына жакта орнотулган. Мына бул жагында дагы бош орундуктар. Азыркы учурда ээлери көчөттөрдү эгип коюптур сонун кылып. Анан, туугандар, эң негизгиси, бул жерде таза суу бар, свет бар. Мына кран деле орнотулган, таза суу чыгат экен. Үй тууралуу маалымат берип баштайын. Узун турасы 13гө 7, беш бөлмөлүү үй, туугандар. Келесиздер, жашайсыздар. Мына крышалары жабылган, черный потолок болгон. Так, азыр кирип бөлмөлөрдүн абалын көргөзүп берем. Бул үйдүн, туугандар, баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер. Мына ушундай бул коридор болуп калат, өтө кеңири экен, туугандар. Мына жакта тапчана дагы бар. Жалпысынан беш бөлмө. Азыркы учурда свет өчүп калыптыр, ошол себептен бир аз караңгы болуп турат. Мына бул болсо дагы бир бөлмөсү. Печкасы бар, үйүңүздөрдү жылытып, тамагыңыздарды кылсаңыздар болот. Айнек терезелери темир тосмосу менен экен. Эң негизгиси, бул үйдүн асты полу жыгач, туугандар. Мына. Анан, туугандар, бул видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Анан бул видеону дагы дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Балким, Өзгөн шаарына жакын эле жерде жайгашкан сатылуучу ушундай үй издеп жүргөндүр. Так, мага жаккан жери, мына кире бериш холу өтө кеңири экен, туугандар. Бул жагы жабык экен, бул жагы деле жабык экен. Эми кийин, туугандар, бул жерде ээси айтып атат, ачкычын унутуп калыптыр. Кимге бул үй жаккан болсо, кимиңиздер кызыккан болсоңуздар, кийин келгениңиздерде ээси өзү сиздерге ачып көргөзүп, толук маалымат берет экен. Мынакей, туугандар, бул үйдүн коро тараптан көрүнүшү. Мына жакта ворота бар, ушул жактан үйгө кирип келе бересиздер. Үйгө кире бериш жерде мына жерде склады дагы бар экен, көрүп атасыздарбы? Сатып аткан себеби, Срочно акча керек болуп атат экен ээсине, ошол себептен гана сатыкка коюптур. Бул жагы огороду, көчөттөрдүн түр түрлөрү эгилген. Могул жакта ажатканасы бар экен, мына стяжка болгон, бүт баардыгын сонун кылып жасап коюптур. Келесиздер, жашайсыздар, туугандар. Анан бул үйдү бир аз косметический ремонт кылсаңыздар дагы жакшы болот. Ылдый тарабында подвалы дагы бар. Бул жерде ачкычы менен жаап коюптур ээси. Кийин келгениңиздерде өзү көргөзүп, дагы да бир толук маалымат берет экен. Мына жакта сарайы, узун турасы 17ге 6. Кийин мал, уй, кой багып, кошумча жумуш кылсаңыздар болот, билесиздер. Так, могул жагы болсо сарайы, караңыздар, тосулган, жабылган, бүт баардыгы даяр. Мынакей, туугандар, акурлары дагы даяр экен, көрүп атасыздарбы? Эми, туугандар, адрестерин колдон келишинче түшүндүргөнгө аракет кылдым. Документтери деле так экен. Эң негизгиси, таза суу бар, свет бар. Үйлөрдүн санын дагы көрдүңүздөр, өтө жыш жайгашкан экен бул жерде элдер. Жолдору дагы асфальт экен. Эми баарыңыздарды кызыктырган ушул үйдүн баасын айтайын. Баасы болсо 4 миллион сомго бааланды. Анан ээси айтып атат, эгерде ала турган реальный адам болсо, дагы жакшы кеми болот атат. Андыктан ээсине чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, келесиздер, жакшы түшүрүп берет экен, туугандар. Колдон чыгарбаңыздар. Мына ушундай сонун экен. Мага жакты, туугандар, колдон чыгарбаңыздар. Анан дос, тааныш, тууган уруктарыңыздарга дагы бул видеону жөнөтүп коюңуздар. Балким, ушундай сонун жерден сатылуучу мына ушундай үй издеп жүргөндүр.